Туугандар, эгерде сиздер да ушинтип машина алып таксовать эткиңиздер келсе, анда бири таксопаркына чалып бересиздер туугандар. Могул жерге экран чекесине адресин, телефон номерин көргөзүп коем. Ошол номерге чалып, тактап кандай машиналар бар, кандай машиналар жок, чалып билип алып барып, машина алып келиңер, таксовать этсеңер болот туугандар. Же алардын паркында же канча сомдо өзүңөр каалаган ушул эки парктын бирөөсүндө тандап иштесеңер болот. Ошондой туугандар. Машинаны алгыла, ишти кылгыла, баардыгыңарга ийгилик. Наконец-то телефон жетип келиптир туугандар. Азыр күтүп отурам. Тапкандар тапты, таппагандар таппады. Эмне телефон келгенин, а? Комментарийлерди окудум, бирок эч ким точно демелерине чейин таба алган жок. Анча-мынча маркасын тапкандар болуп атты. Так, чыдабай кетип, чехол-пехолдорун ачып жүрдүм. Наушниги. Так, буда чехолу. Чехолунун, короче, чехолунун мондай немеси менен экен. Мына ремень чекесине мынтип койгон экен. Вот так. Так, телефондун чехолу. Телефон чехолунан сездиңер да эмне телефон экенин, да? Пленкаларын. Прозрачный алдым. Жакпаса да башка чехол алдым. Прозрачный десем, вообще прозрачный экен, бирок четкий. Уйдогудай чехол болду, вообще. Стекла турбай, вообще прозрачный. Кичине жана. Так, стекласы. Класс. Так, биринчи наушникти ачайын. Анан кийин телефонду ачабыз. Наушникти сездиңер да. Тезлеп турайын. Чтобы көрүнсүн да силерге жакшы эле. Алысырактан болуп калбай атабы. Так, бул ичинде жанагы брошюралары, наклеечка. А так, наушник, вот. Тупый галер нерсе турбай, коробкасы чоң болгон менен килтейт. Вот төрт жака ачылат экен. Вот это поворот. Вот это наушник. Вот это наушник. На. Вообще бомба экен, бро. Атайын вакуум бардан алдым, беркин саатта кулагыңа түшүп кете берет экен. Уже сразу эле жанды го бул. Кулагым вообще эчтеке укпай калды го. Бүп-бүт жана шумада сразу иштеп бере турбай кулагыңа салганда эле. Кандай отурду кулага? Жерин басып турса, бир нерсесин басса. Бул. Вообще кайф экен. Чынын айтканда, наушник вообще кайф. Мынака көрдүңөр, AirPods Pro. Акчасын интернеттен кирип карасаңар болот. AirPods Pro. Так. Кокуй, алып келбей атып чүрүп берейин эми. Просто жана немеден да. Мынака зарядник экен бул. Заряднигинде четкий кылып неме кылып коюптур. Астында эмнеде жана кулагынын немелери бар экен, вакуумдары, дополнительный запас. А так все, башка эч нерсеси жок. Мына телефонду атайын силердин көзүңөр чачайын деп, эч кандай пломбалары чечиле элек. iPhone 13 Pro Max 256 гигабайт немеси памяти, 6 гигабайт оперативный памяти, короче. Кана, ого. Эстеликке салып коеюн. Немелер? Пломбалар. Вот это поворот. Вот это телефон. Вот это телефон. Вот это телефон. Бул өзүнчө бир лопатка экен го бул. Көрүнүп атабы силерге?
Цветы темно-серый. Вообще балтыр көтөрөт экен да. Кокуу, буну аз бар жоон кармап аятып, сразу монусун сыйрыптырып эле. Стеклосун неме кылышым керек экен. Камералары вообще бомба экен, камерасы не дейт, килтейт го жанагы. Мурдакы немелер дейт бул. Короче, içinde telefon, bunda broşuraları, nakleykaları жанагы Apple деген. Анан бундагы проводу бар, бирок блок питаниясы жок экен тагындар. Так, буну местосуна коеюн дагы. Так, азыр муну сразу клейлеп алайын. Стеклосунчу моусун алып туруп, чтобы чаң жармашып калбасын. Так, пока что нону. Точно кантип клейлейм. Ладно, азыр. Мындай стеклосу экен. Азыр мен муну этият кылып неде клейлеп алайын дагы. Анан кийин дальше улантайын, калган жандырганда көрсөтөм. Так, калтырап титиреп атып азыр эптеп жармаштырдым. Кыйшык жармаштырдым, бул түз жармаштырдым деп билбей калдым. Кассап сойсун деп. Apple. Күйдү. Кичине бир жарым миллиметр го эч нерсе болбойт. Чехолун салганда эле мешайт бербесечи. Мынакей момундай стекло экен. Так, русский. Аз үйгө кирип туруп Wi-Fi улайын. Көрдүңөр. Базар жок экен, бирок телефончу. Камераларын карасаңар, бунун камерасында немеси болот экен өзүнчү. Отдельно защитный стеклолорчу. Так, бул чехолу гана. Чехолуна салайын. Базар жок. Короче, интернетке кирип көрсөңөр болот, баалары канча экенинчи. iPhone 13 Pro Max 256 гигабайт деп цена деп жазсаңар сразу чыгат. Базар жок экен, а? Ушундай тогондар. Так. Моларын шара мараларын алайын, сразу керек эмес нерселерди. Всё тогондар, ушундай. Мечта сбылось. Мечта сбывается деп го. Ушундай тогондар, ар ким өз жакшы ниети менен өзү үчүн кыла берсе, буюрса телефонго да жетет, машинеге да жетет тогондар. Ар нерсенин өз убакыт сааты менен тогондар. Ушундай азыр Wi-Fi-га кирип, үйгө кирип подключение кылып, настройкаларын кылып, iCloud-ун кошуп алайын дагы. Буюрса чыгып туруп көрөбүз. Буну таксометрге иштетпейм, неге дегенге таксометр тогондар. Эң телефонду жеген таксометр болчу. Экранды күйгүзүп, кадимкидей неме кылып коет. Тараксыз кылып коет тезелечи телефондун экраны. Кадимкидей ошо таксометрдин сүрөттөрү да калып калат дажычы. Ушундай тогондар, бажогун керек эмес нерселерди салайын турган. Так, iPhone менен чыгарда рейтинг дагы 5 болуптур мынакей тогондар. Рейтинг 5, уровень золота, активность 100. Мойкага келип калдым. Мына балдарга айтайын. Урматтуу таксист кесиптештер, буюрса июль айында байгеге старт бермекчибиз. Байгеде бир ноутбук, 10 000 акча жана башка окшогон баалуу белектер болмокчу. Андыктан көрсөтүлгөн WhatsApp'тагы номерге документтерди жөнөтүп кошула бересиздер туугандар. Буюрса июлда старт беребиз, көрөбүз. Өзүнө ишенген водительдер көп экен чынында. Барыңыздарга ийгилик, сиздерди WhatsApp'та күтөм, анда кеттик даши уланталы. Мен мойка кылдырып чыктым. Так, буюрса кирип көрөбүз азыр. Бензин пока бар. Все, линияга чыктык. Только комфорт плюс менен көрөбүз iPhone канчалык деңгээлде көп заказ берет, болбосо карталары кандай, деги эле мындай ишке влиять этеби, этпейби көрөбүз го. Туугандар, мынакей биринчи заказ Балашиха дейт.
1 saat 20 minut 43 kilometrdi көрсөтүп атат. Так, bunun kartaları da bir жана 2 GIS'tin kartasına окшогон неме экен? Жакшы, аз көрөбүз. Кеттик анда туугандар. Пачин буйрусу iPhone менен Comfort Plus жирный болду го. Так, туугандар, пачинди алып келдим. iPhone менен биринчи пачин буйрусу. Так, лопаткадай болуп 5 жака батпаган эле чатак экен да. 1 saat 9 минутта келдим мына. 1 saat 9 минут. Завершить. 1745 рубль болду. Так, балашка келип балашка. Секин бул жактан домой коюп качыш керек эми. Так, 1300 рубль таза калып туруп 1 saat 10 минутта. Кеттик эми домой коелу. Багажник откроется? Багажник? Ага, сейчас. Здравствуйте. Бишкектин маршрутунда калып турат. Эшикке жазып коет окшойбу? Дверь не хлопает деп турат. Карс эле жабышат. Так, наличка экинчи заказ 688 алып келдим. Буну немени алып келдим экен? Карап коечу. Комфорт дейт. Экинчи заказ комфорт. Жана парковая келип калды, шелковый жата. Шереметовага заказ берип койдук. Ой. Так, üçüncü заказ. Комфорт же Комфорт плюс да? Так, 42 километр 59 минут дейт. Так, телефонда могул жерге мощныгын орнотуп койдум. Прям астага калыпчы, жана чөтө түшүнбөй аттым эле, жакшы кое албайлы. О, эми нормальный болду. Кеттик Шереметовага. Көптөн бери бар эле келип тем болду. Так, ровно 1 saat'ta geldim. 1500 так, 1561 рубль oldu. 1 saat'ta. Домой менен келдим эле. О, тайный покупатель чыкты деп SMS келип калды туурабы? Так, мынтип жазып турмак, азыр окуп берем. Аны өчтүрайын. Вы отлично прошли проверку тайны, вы вовремя тайны покупателя. Вы не было никаких нарушения, вы отлично соблюдаете все стандарты, тарифы Комфорт Плюс. Продолжайте в том же духе. Посмотреть подробный отчет о проверке можно по ссылке. Яндекстагы акыры там берди окшойт. Бул бала кыйын иштейт экен деди окшойт. Рейтинг 5 болуп калды. Düşөп тайны покупатель чыгып тур бүгүн. Бүгүн чыкканбы, качан чыккан билбейм. Жада калса таксилер эмес, буякта самолеттор пробка болуп калыптыр го. Ону карасаңар. Самолетторда адам таксилерде эле өчүт күтүп турушат окшойт. Аэробус дейт. Катарынан турушат. Ояга чейин чозулуп. Taksitlerle gelemez. Даже летчиктерге деле жашоо кыйын болуп калыптыр. Так, отуруп азыр. Аэропорттон бери бедили Химкиге келсем, Химкиден кайра Люберцке берсе болобу? 1 saat 6 minutта келдим ровно. Завершить. 1624 рубль болду. Далее. Так, 4 заказ 4280 рубль болду. 4 заказ.
Daha bir zakaz alıp geldim. iPhone men, iPhone. Так, 28 minut oldu. 28 minut. Завершить 724 рубль. Здравствуйте. Заказ күтіп отырды, ауықтап қалдым да. Так, iPhone менен мондай болду ұқсас туғандар. Кечеки числого. Бұл заказын үштігін да көрсетіп аттылы бар еді. 12 заказ. 12-ге чейін 12 заказ қылдым, 7200 болды. 12-ден кейін 2 заказ қылдым, 760 болды. Ошондо так, 8000 болуп тур да. 8000 болуп тур. Кече күнү акыркы заказды где-то саат 1-лерден өтүп калды окшойт эле чагымда. Кичине салайынчы деп эле кышайып жаткан бойдон уктап калдым туугандар. Ушундай туугандар. Bir iPhone менен болгондо bir видео болду. Көздөрүм кызарып. Вообще кошмар болуп калды. Турган көздө. Ладно туугандар. Эми видеода көрүшөбүз.